Атпайсызбы, аталган мекемелерде силердин катышыңар барбы деп. Маерде отурган бирөөнүн да катышы жок. Мен бир нерсени кошумчалап коеюн. 14-том, 137-бет. Бектурсунов Бекжан Бектурсунович, Первомайский РОВД участковый. Кашкар Жунушалиев саат 20:30да 5-октябрда Ак үйдүн оң капталынан чогулуп, элди Орозбеков көчөсүнө сүргүлө деп тапшырма берген дейт. Кашкар Жунушалиев берген деп участковый айтып атат. Ушундан кийин том 17, 136-бет. Мына жерде жанагы биздин жанагы акылдуу шаардын камераларынан алынган экен. ГУВДнын рапорттары турат. 17-томдо, 136-беттен баштап. Ушул жерде жазып атат: «Примерно около 6:00, — дейт, — прибыл Садыр Жапаров на площадь», — дейт. «8:00 митингующие устроили массовую драку с участием Садыра Жапарова и Камчыбека Ташиева», — дейт. Андан кийин ушул эле том 17, страница 137. 10 часов 39 минут толпа людей выдвинулись в сторону Белого дома вместе с Садыром Жапаровым», — дейт. Мына мен сизден өтүнөм, ушул томдордогу адамдардын аттары так жазылган, ошолорду да киргизип койсок, Ак үйдү ким алган, ким басып алган боюнча бул абдан маанилүү. Анан 55-том, 64-бетте Ажалиев Алтынбек Токтобекович деген жигит бар, Мекенчил саясий партиясынан. Өтпөй калган үчүн, Сооронбай Жээнбековду кетириш үчүн, Садыр Жапаровду президент кылыш үчүн митингге чыкканбыз деп так көрсөтүп атат. Ошол эле 55-томдо ошол эле адамдар, Мекенчилдин мүчөлөрү айтып атат: Садыр Жапаровду Ак үйгө жетелеп барып киргизип, Ак үйдү тапшырып коюп, анан кеткенбиз деп атат. Мен сизден өтүнөм, ушул адамдарды дагы айыпталуучу катары тизимге киргизип коюңуз. Хорошо. Так.